Бул өмүр жараткандан зор белек. Күн нурунан кубат алып, асман жерге кучагын кенен жайып, саявандуу мөмөлөө дарак көргөн көздү кантип суктанпайт дейсиз. Дал ушул мөмөлөрү илген дарак сындуу өмүр күзүн абдан көрктөп сулулап жашап жаткан жандар бар. Бүгүнкү каарманыбыз 85 жылдык тарыхы бар Ош мамлекеттик университетин мыкты бүтүрүп, ийгилик жаратып келе жаткан инсандардын бири. Бул окуу жайга окуу үчүн биздин мезгилде окууга өтүү өтө кыйын болгон. Конкурста 12 баладан 1 бала өтүшкө туура келген. Ошолордун катарында окуу жайга өтүп калганыма аябай сыймыктанам. Бул окуу жайды бүткөнчө не деген укмуш, укмуштуулардан билим тарбия алдык. Не деген мыкты студенттер менен чогуу окудук. Андан бери ушул окуу жайды бүткөндөр менен жолугушуп, агайлар менен дагы эле жолугушуп жүрөм. Мен Ушко келгенде бул окуу жайга бир келип, бул окуу жайдын жанынан өтүп баратканда сөзсүз бурулуп карап, ошол өткөн күндөр эсиңе түшөт. Билимдүү адам эч качан жеңилбейт, билимдүү адам жашоонун жолун табат деген максатта ошол Алабыка районуна билим алуучу кадрларды кайра даярдоочу окуу консультаттык борбор ачуу менен Арабаевдин филиалын ачтым. Анан ошондо жаштар билимге умтулуп аракет кылып келип тапшыргандар өтө көп болду. Ошол эле Алабыкада 2,5 миң, бир мезгилде 2,5 миң студент окуган күндөр болгон. Биздин эле Кыргызстандын Алабыка, Чаткал, Аксы, Таш Көмүр негизи ошол чөлкөмдөн барган, анан Өзбек Республикасынан өтө көп студент агып барган бизге. Биз Өзбекстан Республикасына 15 километр эле жакын турабыз да. Өзбекстанга да кадр даярдоодо салымыбыз бар деп эсептейбиз да. Биздин убакта мектепти бүтүп бүтөлөгүңдө, мектепте окуп жүргөнүңдө эле сени бирөөлөргө кудалап койчу. Мектепти бүтөрүң менен аны ошол жака узатчу. Кыздар окууга көп барчу эмес. Бирок биздин класс аябай мектепте мыкты окуган класс болгонбуз да. 11-ди бүткөндө бизден бир 7-8 бала Бишкекке окууга жөнөгөн. Ошолордун катарында мен да баргам. Менин ата-энем менин окуганыма каршы болгон эмес. Сыноолорго сынбай, кайраттанып күчтөнүп жашай билген адамдар эч нерсеге карабай ташты жарып чыккан көл сыяктуу. Бала кездеги кыялдарын ишке ашыруу үчүн чоң жолго сапар алган учурда атасынын күтүүсүз ааламдан өткөнү кайгыга салып, жашоосун таптакыр башканыкка бурса да, өз максатына жетүү үчүн экиленбей туруп, өзүнө өзү ишенип, чечкиндүү кадамдарга барган инсан. Экзамен башталып атканда менин атам өтүп кетип, мен айылга кайра кетип келгенге мажбур болгон. Келип атам өтүп кетип, анан мен кайра окууга барбай калдым. Апам мени бул окууга барса эми келбей коет деген максатта мени макулдугума эмеме карабай туруп эле бир эмеге күйөөгө узатып салды. Мен мектепте жакшы окуган үчүн болуш керек, мектептин директору мени чакырып туруп мектепке лабораторияга ишке алды. Лаборант болуп иштеп атып, апам жаз келгенде күйөөгө берип жиберип, анан ошондо мындай намыспы кайра барып окуткан мугалимдерим менен кантип иштешем деп мен барбай койсом, колхоздун парткому чакырып туруп балдар бакчасына тарбиячы кылып койду. Анан мен жашымда өздүк көркөм чыгармачылыгына аябай активдүү катышкан, мындай ӨРКСЛРде кароо сынактарда алдыңкы жеңүүчү болуп жүргөн болгонум үчүн партком ошону эсепке алды окшойт. Анан садикте тарбиячы, балдар бакчасында тарбиячы болуп иштеп калдым. Анан бизди Сакмалга айдады. Анда Сакмалга балам менен Такмалга бардым. Бир жашар боло элек баламды көтөрүп алып чабандарга кышында февральда 40 күн Сакмалда жүрүп аябай ары корума келип ыйладым да. Мен окушум керек деп келип эле кайненеме баламды таштап туруп Сакмалдан чыккан 80 сом айлыкты алып анан Ошко келип окууга тапшырып пешенем бар өтүп калдым да. Адам баласын бийик максаттарга жетелеген жаштык тура. Жаштыктын жалындаган деми менен адам кандай гана сонун эмгектерди жаратпайт дейсиз. Бул куттуу жайга кадамы ташталган студенттердин көбүнүн жасаган эмгеги, жашаган өмүрү жазса жазганга, айтса айтканга арзыйт. Мен Салим эже тууралуу сөз айта алдым. Эжеге арналган бир кичине ырым бар эле, ошону окуп айтып берейин.
Alabuka жеринен илимпос чыккан карачы окуйм деп келген жаштарды колдоодо анын санаасы, аялдардын мыктысы Салима эже билиңиз, алдыңан чыкса жылмайып урмат сый кылып жүрүңүз. Жок жерден барды жараткан жакшылык нурун тараткан, айылдагы бир жожду алдыга сүрөп бараткан, сакадай бою саралтын сактаган илим уясын, сакчысы болуп билимдин сак-сактап жүрөт туясын. Жараткан жаратман эжем тилегим 100 жашка дагы чыгасын. Салима эже кут болсун юбилейлик жашыңыз, ийгиликтер көп болуп аман болсун башыңыз деген ырсаптары менен баштап Салима эже тууралуу айта турган болсок, Аксы аймагындагы Алабыка деген алыскы райондо биринчилерден болуп жогорку окуу жай Арабаев атындагы университеттин филиалын Коңурбаев Тууганбай деген менин жолдош балам экөө түптөгөн. Эжекей, ошол студенттердин ушул жактан барган окутуучулардын, профессорлордун сырын билип, ошолорду ар биринин кыялына жараша мамиле түзүп, эжегинин атын укканда жылмаюу менен барып иштеп бергенге үндөгөн. Экинчиси эл билги дейт. Ошол сиз айткан өзүнүн Көкташ деген айылындагы элинин Муңгуш уруусунун татыктуу кызы. Үчүнчүсү жер билги дейт. Ошол Көкташ айылында кандай табияттын кооздугу бар, эмнелер өсөт, кандай табияттан чыккан жаратылыштын байлыктары бар. Ошолордун бардыгын эже билет. Бул сыйлык наамдар каарманыбыздын өмүр жылдары таптакыр текке кетпегенин айгинелейт. Ар бир күнүн туура пайдаланган инсан гана мына ушинтип маанилүү маңыздуу өмүр сүрөр үчүн. Мен алгачкы жолу айттым го, мен 79-жу жылы университетти бүтөрүм менен эле Севага чейин иштеп жүрдүм да. Диплом колума тийгенден баштап эле окуу бөлүмүнүн башчысы болуп иштеп калдым. 1986 жылы мага мен өзүм билген эмесмин СССРдин отличниги деген эме келди. Төш белги менен көлүк келди. Мен ошондо мындай өзүмө өзүм таң калып, демек иштесең бааланат экен да, эмгекти баалайт экен да деп бул мага дагы чыгармачылык менен иштегенге өтө чоң дем берди. Андан баштап эле баягы чыгармачыл мугалим катары 87 жылдан 92 жылга чейин жыл сайын республикалык слетторго катышып жүрүп, анан 87 жылдан 93 жылга чейин мен окуткан окуучуларым республикада жеңүүчү республикалык олимпиадада дайым жеңүүчү орундарды камсыз кылды. Жыл сайын 8 жыл катары менен менин окуучуларым олимпиаданын жеңүүчүлөрү чыкканда мага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими деген наам берилди. Бул билим берүүдөгү эң жогорку наам. Ошол наамга жеткенде мен 40 жашта элем. Демек бул эмгек жашты мени ылгабайт. Мээнет кылсаң баары бир акыбети кайтат деген деп мен бардык кесип ээлерине айткым келет. Мени качан баалайт, мага качан медаль берет дебестен элге чын дилиңен, ак көңүлүңөн кызмат кылсаң аны эл өзү баалайт экен да. Бала да төрүп, элдин балдарына да кам көргөн мындай энелер элибиздин бактысына жаралган жакшы адамдар экенин сыймыктанып айтууга кантип болбосун. Өзүм дагы 7 бала төрүп тарбияладым. Бардыгын жогорку билимдүү болуп окуттум. Союздун убагында 5 баладан баштап энелик Материнская слава деген энелик даңк медалдарын берип берди. 5-6 баламда алып, анан 7 балага келгенде энелик Материнская слава, энелик даңк деген орден менен сыйланган бул. Анан азыр биздин Кыргыз Республикасында 7 бала төрөгөнгө баатыр эне дейт. Бирок мен ошо балдарымдын бирөө оорудан каза болуп калган үчүн 6 калганда мага Кыргыз Республикасынын баатыр эне деген медалын беришкен жок. СССРдин 7 бала үчүн энелик даңк орденин алганмын. Азыр Кудайга шүгүр балдарым түрдүү кесипте эмгектенип элге кызмат кылып жатышат. Өзүмдү ээрчип илимдин
ilim tarmağına ketip ilim post bolgon bir güyöö balam fizika математика илимдеринин кандидаты, кызым химия илимдеринин кандидаты, бир кызым ошол түрктөр менен иштешип жүрүп Түркиядан медициналык окуу жайды бүтүп келип, аларда университет университетти бүтүп келип, бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип иштеп атат. Президенттик аппараттын баягы атайын поликлиникасы бар, ошол жерде жүрөк боюнча кардиолог врач болуп иштеп атат. Азыр эми неберелер чоңоюп, неберелер окууга тапшырып, неберелерди окута баштадык. Билим алган адам эч качан талаада калбайт. Билим алыш керек. Мен бардык билимдүү адам коомго пайдасы тиет, коомду өзгөртөт, коомдо жаңылык жасайт. Ошон үчүн эч качан билим алуудан талбаш керек. Эне дүйнөнүн түркүгү, үйдүн чырагы, эне үчүн абдан көп мактоо сөздөр айтылат. Бул ошо туура. Анан энелер ошол мактоо сөздөргө татыктуу болуп жашашыбыз керек. Биз тукум улай турган адамбыз. Биз урпактарды артыбызда калтырышыбыз керек. Урпактарыбыз аны улап кыргыз элин, кыргыз улутун сакташыбыз керек. Аял түйшүгүнөн ашынып, энелик вазипасында аткарып, балдарын ак жууп актарып, анан да жетекчилик кызматты аркалоо бул ар бир аял затынын колунан келип турган иш эмес. Айрыкча кыйынчылык мезгилде бул тепкичтерди басып өтүү билген жанга чоң эрдик. Биз тандырганан жаптырбыз. Камыр ачыткыга камыр ачытып, эгер камырың 2 сааттан ашып кетсе, камыры ачып кетип, чарадан төгүлүп, тандырга жапсаң, тандырдан түшүп калчу. Ошол убакыттан кечиктирбей жабышың керек нанды. Ачыткыга жасагандан нанды биз мен 8ге чейин жаап жүрмүн. Нанымы жаап коюп жумушка барчу элем. Базар күнү эртеден кечке үйдү тазалап, балдарды жуунтуп, тарантып, ошо менен алек болчубуз. Шылдырап, суулар агбаста секен, шыбырайт өмүр өтүп баратканын шаштырбай тура турчу мезгилибизде шаттанып, достор менен сырдашайын. Жаштыгым, кайталангыс ай жылдарым, сундуңар мага жакшы өмүр күзүн. Алымдын жетишинче кызмат кылып, журтумдун алдындарас жарык жүзүм. Мен бүгүн жаштык кезим эстеп алып, жүрөгүм көлкүп толкуп турган учур, мен сүйүп, мен сагынган жаштыгымды эч байкатпай, сулуу кыздар уурдашыптыр. Кайра бер, кайтып бер деп кантип айтам? Карачы кандай сүйкүм, кандай сулуу. Мейличи белек болсун жаш кыздарга, бүт адам аздек көргөн бакыт сүйүү. Мейличи белек болсун жаш кыздарга, аздек деп жакшы көргөн жаштык сүйүм. 74-79 жылдары окудук. Студенттик алтын күндөр деп коет го. Ошондой жаштыгыбыздын жалындаган мезгили ушул окуу жайдын тегерегинде өттү. Сабакка келип, сабакты окугандан кийин агайлар бизди аябай жакшы окуткан. Кош мамлекеттик педагогикалык институтту Кыргызстанда билим боюнча биринчи орунда турган. Эң сапаттуу билим алганбыз да. Шериф агай окуткан мени, Туратов агай окуткан, Омор Кулов деген агай окуткан, Бейшекеев окуткан. Мени окуткандардын ичинен азыр көзү тирүүсү Тагаева Зулайка эжеке. Ошо Зулайка эжекебизди аябай, ошондо жаш жаң бүтүп келген эжеке болчу. Зулайка эжекелер окутту. Зуулдап шуулдап бир заматта өткөн студенттик жылдар арадан канча мезгил өтсө да сагындырчу алтын доор. Пахтага барганда спорт залдын бир тарабында кыздар, бир тарабында балдар эле жата берчүбүз. Анда мындай балдар, кыздар деген мындай жаман сезимдер болгон эмес да. Мындай дос катары бири бирибизди пахтадан нормасы толбой калгандар кечинде эме линейкага чыгат да. Ушу линейкага чыкпасын деп пахтаны жакшы терген группалаштарыбыз, курсташтарыбыз жардам берчү ошол норма толтура албагандарга. Ушуну кечинде чыгып уят болуп калбасын деп норманы толтурганга баарыбыз аракеттенчүбүз. Элибиз өз алдынча түтүн булатып эгемендүүлүк алган жылдары жашырганда не билим сапаты абдан төмөндөп, элдин баары таңдан кечке кара курсактын камын көрүү менен убара болчу. Ар ким өз көмөчүнө күл тарткан мына ушул жылдарда Салим эжеке үчүн
келечек муундун билим албай, китеп барактабай калган учуру абдан чоң коркунуч жаратып, жаштар үчүн колунан келген иштин баарын жасоонун аракетинде болду. Биздин Алабка районунда Нурмолдо деген опсун акын өткөн. Ошол Нурмолдонун адабиятка кирип калышы, анын чыгармачылыгы боюнча изилдөө иштерди көп жүргүзүп, көп материалдарды топтоп, анан биздин өзүбүздө журналист агайыбыз бар эле, ошол агайдын жардамы менен бул Нурмолдону адабиятка киргизүү, программага киргизүүдө биздин адабиятыбыздын атасы деп койсом болот, Советбек Орозканович Байгазиевдин салымы чоң. Биздин Нурмолдо атабыз Измирге чейин, Кашмирге чейин, Бакууга чейин барып өзүнүн билимин өркүндөтүп, Наманган шаарында ошол мезгилде Наманганда кыргыз медресесин ачкан. Кыргыз медресесин ачып, азыр деле кыргыз медресесинин Наманган шаарында имараты турат, реставрация болуп, тарыхый эстелик катары сакталып турат. Салима Абыловна замандан алдаганча алдыда жүргөн инсан. Ууш кыш күндөрдө окуучуларды шыктантып, билим талабына ылайык мектептерди түптөп, ал гана эмес, музей да ачкан жайы бар. Жаңылык жасоону мен аябай жакшы көрөм. Бир жаңылык жасагым келет. Биринчи гимназия мектеп ачтым райондо биринчи болуп. Андан кийин райондо биринчилерден болуп, мен 3 бөлмөдөн турган аябай чоң музей жасадым. Өзүмүн эмгегим менен айыл-майыл кыдырып экспонат топтоп, тарыхый край таануу музейин абдан чоң музей жасадык. Ошол мен жасаган музей Ош областы болчу, анда ошол Ош областы боюнча мектеп музейлеринин ичинде биринчи орунду ээлеге алганбыз. Ошондо андан кийин мен олимпийстерди даярдадым. Райондо биринчи болуп окуу жайын ачтым. Окуу жайдын базасында жагы өзүнчө Зирек деген мектеп ачтым. Балдарды окуткан. Мына кече эле 2023 жылы орус тилдүү Алабыка инновациялык мектеби деп жаңы мектеп ачып, азыр биз Россия мамлекети менен аккредитациясынан өтүп, ошол бүткүл дүйнөлүк орус тилдүү мектептердин ассоциациясына мүчө болуп ишибизди баштадык. Жакшы мүнөз, жакшы сапат, мунун баары эне сүтү аркылуу өтөт эмеспи? Бүгүнкү каарманыбыздын мыкты ийгиликтери өзүнөн өзү болуп калган жок. Апасынын таалим тарбиясы, апасынын көрсөткөн багыты менен жүрүп олтуруп, коомдо өзгөчө орду бар инсандардын бири болду. Чыгармачылык менин баягы ырчылык өнөрүм ушу апамдан калган дейм. Анткени мен да балалык кезимде ушу аябай жакшы ырдап, кароо конкурстарга катышып, жеңүүчү болуп, СССРдин 50 жылдыгында Москвага чейин барып жыгачубуз комузга катышып келдик. Шунун бардыгы апамдан калган, апамдан мага өткөн деп ойлойм. Апам 96 жашында жап жакшынакай эс үчүн жоготпой, акыл эсин кетирбей, отуруп калбай, жатып калбай, басып жүрүп, анан көз жумду. Ошол апамдын жакшы касиеттери ушу менде бар болуш керек деп ойлойм. Себеби туугандарым көргөндө сенин апаңдын ушундай мүнөздөрү сенде бар деп айтат. Апам аянтай аябай чечкиндүү болчу да, айтканын аткарчу, анан туура кеңеш берчү. Илимге чыйыр салып, жаштардын билим сапатына зор салым кошуп келе жаткан мындай өжөр, боорукер, баарынан да адамдык сапаты жогору мындай инсандардын өмүрү баарыбызга өрнөк болсо дейбиз.